Андан кийинки суроо бул жерде бир мырза берди. Намаз окубаган кыз алсам болобу деп. Өзү намаз окуйбу, окубай билбейм, бирок ушундай суроо келди. Азыр эфирден. Бул дагы жакшы бир олуттуу маселелердин бири да. Мени 1-2 жыл мурун бир кыргыз жигит никем кыйып берип коесузбу деп чакырып калды. Бирок сизге алдын ала бир кабар берип коеюн. Мен орус кыз алып атам. Ушуну исламды кабыл алдырып, анан кийин исламды кабыл алганга даяр болуп атат. Ушул экөөбүздү үйлөп, никелеп коесузбу. Анан эми мен жакшы ой менен ушул орус кыз исламга кирип атса деген ой менен мен да барып анан никесин кыйып коеюн да анан сүйлөшүп отуруп бир келме айтып коесуңарбы деп келме сурасам баягы мен мусулманмын деген кыргызбай келме сөзүн билбейт. Намаз бул жакта турсун, ла илаха илляллах деген сөздү айта албайт. Тиги орус кызды мусулман кылып алам деп атат. Орус кызды мусулман кылып алам деп атат. Мусулмандын мызы жок. Намаз бул жакта турсун, жөнөкөй бир сөздү билбейт. Анан кийин мен ошол жерден өкөнөнөн кийин биринчи кыргызды ошол келме келтирип биринчи өзүнө мусулман кылдым. Анчи сен өзүң бул каның туура эмес, сен намазың оку, мына келмеңди үйрөн. Намаз окуган досторуң бар экен, алар менен намаз окуп, намазыңды мындай түздөп, өзүң биринчи толук мусулман болгондон кийин кызды сурасам, орус кыз, бирок мен ушул исламды эмне талап кылсам мен макулмун, келме келтирем, намаз окуп, намаз окуса намаз окуйм, суалган сез жол салынам. Мен бардыгына макулмун дейт да. Анан ошол жерде кыргызбайды дагы, орус кызды дагы исламга киргизип анан никесин кыйдык да. Ошондуктан биринчи адам кээде көпчүлүк жигиттерибиз өзүндө ыймандын ыысы жок, анан ыймандык ыз издейт да. Ыймандык ыз алам дейт. Намазын окубайт өзүчү. Уурлук көчөдө бандит, анан үйлөнөргө келгенде эле эмне ыймандуу татынакай оронгон кыз издеп калат. Ошондуктан мен ойлойм ошол тең теңи менен деп бекер айткан эмес. Кызды албетте үй бүлө тандаганда, бул жар тандаганда бул сага өзүңө эле жар эмес, келечектеги урпактарыңа ини тандап атасың, келечектеги урпактарыңа апа тандап атасың. Ошондуктан баягы жар тандаганда адашпашыбыз керек. Бул биринчиден. Экинчиден эгерде туура менин билгенден кыргыз кыздарынын көпчүлүк кыздарыбыз биздин кыргыз кыздар ыйманга ушунчалык жакын. Ал намаз окубай жүрүшү мүмкүн да, бирок түрткү жок. Кичине бир маалымат жетпей турган учурлар да. Биздин мен байкагандан кыргыздын кыздарынын бир 80-90% ушундай суусап жүрөт да, ыйманга суусап жүрөт. Ага бир аз түрткү болсо намазын окуйт, бир аз түрткү болсо жолугун салынат, бир аз түрткү болсо ал 100% өзүнүн туура жолун таап кетет. Эгерде ушундай таризде өзүң намаз окуйсуң, келечекте ушинтип түздөп кете алам деген оюң болсо, албетте намаз окубаган кызды деле алып, ошол адамга багыт берип, намаз үйрөтүп, туура жолго салып алганың албетте сооптун үстүнө сооп, нур үстүнө нур болот. Бирок сага байланыштуу. Кээде оңдойм деп атып, өзүң башка жака оңолуп, анан өзүң намазыңды таштап, өзүң сол жака басып калган учур болбош керек да. Бири бирибизди жакшылыкка чакыруу, бири бирибизди түз жолго чакырып туруу эки жаштын милдеттеринин бири деп эсептелет. Сөзүңүз каралжы. Кайсыл бир жерде, Россия жергесинде деп уктум. Бир арак ичеткен, тамеки чегетиген ушундай адам бир орус бала менен 5 жыл достошуптур. Анан бир күн айтыптыр: досум, мен сенин бейишке киришиңди каалайм дептир. Кош, мен да киргим келет, кантип кирем десе мусулман бол дептир. Анан кантип мусулман болом десе ла илаха илляллах айт дептир. Болуптур, айтайын анда. Ла илаха илляллах айт. Мен мусулман эмне кылат десе жанагы намазды айтып бердир, орозо, зекет баарын айтып берсе, ошондо сен мусулман эмессиңби деп айткан экен өзүнөчү. Ошолсуң андай. Демек биринчи өзүбүз оңолсок, анан Аллах Таала өзүбүзгө жараша жар берет деген ишеничтебиз.